Былтыр жыл аягынан бери коомчулуктун кызыгуусун жаратып келген Райымбек Матраимовдун мүлкүн текшерүү аяктай электигин экономикалык кылмыштарга каршы күрөш кызматы жарыялады. Аталган органдын маалымат катчысы Анастасия Пискурдун айтымында учурда текшерүү толуккандуу жүрүп жатат. Учурда бул текшерүү жүрүп жатат. Ал качан аяктарын биз азырынча айта албайбыз. Нет определенной даты. Артынан көп сөзү эрчиткен Матраимовдун мүлкү боюнча текшерүүнүн созулушу аны кимдир бирөө калкалап жатабы деген шектенүүлөрдү күчөтүүдө. Анткени президент Жээнбековдун бийлигине сын айткандар Матраимов менен анын байланышта экендигин негизги аргумент катары колдонуп келишет. Бул жаатта экс-президент Алмазбек Атамбаев жана анын командасы учурдагы президент Матраимовду калкалап, бажыдагы мыйзамсыз иштерине көз жумуп келет деп айыптап келген. Акыркы жолу 17 мартта Аксу окуясынын курмандыктарын эскерүү боюнча Бишкектеги митингде Атамбаев кайрадан Матраимов жөнүндө кеп козгоду. Райым менен анын аркасында 11-жылдан баштап губернатор Жээнбеков, депутат Асылбек Жээнбеков, анан кийин спикер Асылбек Жээнбеков, анан кийин премьер-министр Сооронбай Жээнбеков, эми президент Сооронбай Жээнбеков турат. Кимдин заманы? Райымдардын заманы. Матраимов да учурдагы бийликте бул маселе боюнча айтылган сындарды четке кагып келет. Атүгүл президент Сооронбай Жээнбеков жаңы жыл алдындагы маалымат жыйынында Матраимовду өзүнө байланыштыруу калпыс аракет экендигин айтып, анын мүлкүн текшерүүгө буйрук берген эле. 13 жылдан бери 8 жыл ал жөнүндө эч качан сөз болсо деле эч ким көңүл бурбай эле келбеди беле Райым Матраимов жөнүндө. Ал жөн иштеп келбедиби? А мен ишке киргенде эле ана коррупционер ана бул Жээнбековдун жакын деп мына чыгара калышты. А мен иштеп атканда ал жок да мамлекеттик бийликте. Кайда иштеп атат? Мен кирге чейин иштеген, мен киргенден кийин иштен алып коюшту. Азыр соттошуп атат. Сотто жүрөт азыр мамлекетинен. Өткөндө утуп алыптыр. Аны да менен көрүштү. Эксперттер Матраимовдун иши саясий талаштын объектисине айлангандыгын белгилешет. Борбор Азиядагы Америка университетинин профессору Эмилбек Жороев Матраимов учурдагы бийликтин талуулуу маселесине айлангандыгын белгилейт. Ошондуктан президент өз дарегин айтылчу сөздөрдөн арылыш үчүн эртеби кечпи бул жаатта чечим кабыл алышы керек экендигин эксперт билдирүүдө. Райым Матраимовдун маселеси бул жөн гана жок жерден чыккан сөз эмес, майда барат кичинекей нерсе эмес. Ошол бийлик ишенимдүү түрдө коррупция менен күрөшөм десе, ачыктыкты, транспаренттүүлүктү камсыз кылабыз десе жана ар кандай эл арасында чоң сүйлөнүп аткан, көп сүйлөнүп аткан маселелерди жакшылап талдайбыз десе, анда бул так ушул маселе чоң мисалга коюлуп турат кабыргасынан. 49 жаштагы Райымбек Матраимов бажы тармагында 1997 жылдан бери иштеп келет. Ал бул мезгил аралыгында негизинен Ош бажысында иштеп, акыркы 15 жылдан бери жетекчилик кызматты ээлеген. 2015 жылы бажы кызматынын төрөгө орун басарлыгына дайындалып, бул кызматтан 2017 жылкы президенттик шайлоодон кийин премьер-министр Сапар Исаков алып салган эле. Былтыр апрелде Матраимов иштен негизсиз кеткенин айтып өкмөттү сотко берген. Бул арыздын негизинде Бишкектин 1-май районунун соту Матраимов иштен мыйзамсыз алынган деп тапкан болчу. Бакыт Асанов, Азаттык, Бишкек.